Нурсултан Талантбекулу Москвада жапон ресторандарында башкы ашпозчу болуп эмгектенген. Ал эми таңертеде дүйнө ашканасынан түрдүү даамдарды даярдамакчы. Кутман таң, Кыргызстан. Силер менен кайрадан эле мен Нурсултан. Бүгүн Япония ашканасынан салат крахмал менен силерди даярдоого үйрөтөм. Анда эмесе кеттик. Бизге керектүүлөр: баклажан, помидор, крахмал, жумуртка, майонез, сарымсак, укроп. Анда эмесе баштайлы. Скороткабызга май куюп, көйлө коюз, коркпой эле. Май ысыгычак биз баклажанды алып кесебиз. Баклажандын кабыгын арчып, баклажанды кесип, узунан кескенден кийин булду 3-3кө бөлөбүз. Чоң эле чоң кусоктор менен узунан турайбыз. Негизинде Япон ашканасында салаттарда негизинде көп баклажан менен крахмалды колдонушат. Крахмалга аралаштырабыз. Бул салат аябай дамдуу болот. Негизи бул курулат да. Буга жумуртка чалабыз. Экөөнү. Кыргызча эле вилка менен аралаштырабыз. Бұлға азырак туз қошып, майонезді ысып қалыптыр. Ага чейин помидор кесебиз. Помидорду экиге бөлүп, ичиндеги мякотун алабыз. Тура бүткөндөн кийин идишке салабыз. Булга соус даярдайлы. Соусга бизге майонез менен укроп керек, сарымсак. Майонез уже баштапты. Баклажанды жумуртка салып, анан куруйбуз. Үйүңөрдө жасап көрсөңөр керек эле, тёщин издик деп аталат. Экөөн кошобуз. Соусту да аягына чейин даярдайлы. Укропту да турап аралаштырып. Негизинде бул соус ар ким адамга жагат. Таттуу, даамдуу, ачуу. Пиязды да узунан турап соусун куюп булга. Өзүңө билесиң, тарелкаңа кандай кол болсо, ошончолук салатыңар да даамдуу болот. Каралайчы, аябай жумшак, даамдуу. Жеңил келип жүрүшлегеңер алып баштаса керек го. Өзүңө көргөндөй салатыбыз даяр. Бул менин салат менен коноктор тосуп, эмне майрамыңарды өткөзүп, маанай жок адамдар маанайын көтөрүп, ийлей турган адам күлгүзүп, ушу менен курсагын тогоз койгула. Анда эмесе силерге тамак тат болсун. Көрүшкөнчө саламатта кылгыла.